Саламатсыздарбы, Жанар Медиа каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 20-апрель, 2020-жыл. Тоого чыгып баратабыз бүгүн. Мына, карап көрүңүз, бул жерде жана чырыш деп коебу, ушуну сатып алып жеп атышат булар. Азыр биздин бутасыбыз да калып кетип атат го. Бизде Чүйдө бул чырышты жебейт, ошондуктан биз көңүл да бурбайбыз. Бул чөптүн атын дагы мен быйыл жакында билдим. Тоонун үстүнө чыгып, кичине панораманы көрсөтүп коеюн деп чечтим силерге. Погода абдан жакшы. Кечип кирип бараткан закатты, күндүн батышын тарткым келди эле. Карантинде кандай отурасыздар? Баягы отурбаган кишини үйгө отургузуп, убактысы жок кишиге убакыт таап берип, айылына келбеген кишини айылына келтирип койду бул коронавирус деген. Баарыңарга ден соолук, сабырдуулук тилемекчимин. Ушуну менен карантинибиз ылдамыраак өтүп кетсе экен. Башка Европанын баары ооруп, канча миңдеген адамдар каза болуп кетип атат. Карантинди кармап, ушу коронавирусту жеңип кетсек. Ошентсе дагы бул коронавирус деген биздин жашообузду коронавируска чейинки жана коронавирустан кийинки деп экиге бөлүп койду го. Канча бир адамдын аң сезими дагы өзгөрүп, баары мурдагыдай ээн эркин жүрө албай, баары коркпой адамдар менен чогулуп жүрө албай калышты окшойт деп ойлойм. Бирок баарыңыздарга ден соолук. Кийинки видеодон жолугушканга чейин саламатта туруңуздар. Эгер силерге бул видеонун уландысы кызык болсо, Так Маалымат каналына келип көрсөңүздөр болот.